Калпагы баштан түшпөгөн, жоосунан жардам күтпөгөн, каяшаң айткан душмандын кабыргасын бүктөгөн менин кадырман калкым аманбы? Айылда мареке болуп жатат деп кечээ элең угуп кабарды, чакырбаса мейли деп бул жерге келдим да жараңды. Эми кыргыздардын салты экен, айтамын алгачында саламды. Көптөн бери сагындык, бир баарлашпай жанамбы. Эгер жакшы туруп берсеңер, айткалы турам далайды. Баятан башчылар турду кубаттап, атабыз Манас бар үчүн аябай айтабыз биздер рахмат. Ошентип маданиятты колдогон, маданиятты коргогон посттордон салам силерге. Келе албай калган бул жерге жоктордон салам силерге. Эл үчүн эмгек салымын кошкондон салам силерге. Анан чогулуп мындай олтурган достордон салам силерге. Быйыл жылга кой экен, ошого кочкордон салам силерге. Үстүмдө кийген тонум жок, ортого чыктым айманбай. Айланайын туугандар, акыбал кандай, алгандай. Ак калпагың жарашат агарып, тим эле сереге курут жайгандай. Юсуп атабыздын эскерсек, агарып атчу таңгандай. Арка жакты карасам, ак кула минип булкунуп, аң атабыз бул жерге эле келип калганды. Былтыр эле билдиңер, кыргызчалап айтканда кереге башынын болду, атабыздын кетериң ошол жыл болду. Сары Өзөн ичиң ызуу, кыргыздын баарындан аптаный болду. Кара жер суутат экен көңүлдү, атабыздын кеткениң ырас чын болду. 97 жашында тура албай элдин кашында. Ошого күйүттү салган сыр болду. Ошондо кыргызга караан түн болду. Бүгүн кеткен күнүн санасак, 418 күн болду. Артынан мында жетилген Алтманас айтчу балдары, буларга партиянын жардамы, аябай шаңдуу кубаныч, Ысакбек колдоп чынында, ырчылар келип калганы, ушунчалык кут болсун, Ленин шаңдын аймагы, ачый берсин кыргыздын ирибей сүтү айраны, калың турсун каймагы, күйлөнүп ырдап алгыга, күлкүгө толсун жан жагы, боло берсин журтуңдан ушундай салтанаттуу сайраны. Карачы, манасчылар келди дейт, манасчыларды көргөндө жүрөктөрүң элжирейт. Бунда манасчы эмес, төкмөнүн силерге төгүлө турган ыры бар. Манасчы деген касиет, манасчынын сыры бар. А бирок жаттама деле манасчы. Алар аркада калат турбайбы, жакшы болду мунуңар. Кыскасы айта берсек түгөнгүз, бүгүн салтанатты көргүлө, элибиз салты салтсыз эл беле. Жеңишке түшкөн манасчың ошо кандай айтат көргүлө. Эми эмнесин айтам туугандар, тиякта Кызыл суунун жеринде. Силерди дайым ойлодук, калың кыргыз болсок да, кайсын ишти болжодук. Атабыз Манас баатырдын арбагын дайым ойлодук, а бирок силерчелик мааракенин бирөөнү да кылып койбодук. Бүгүн ушуларды ойлосом, менин да сезимим тура тойгонуп. Ошого манасчы төкмө баргыла, айткан сөздейин жанбастан, алоолоботтой жаңгыла, агайын тууган көпчүлүк, азыр коштошом мындан эл менен, аман эсен калгыла, о көөнүңөрдүң ачкыла, колтукташып баскыла, көгөргөн жашыл жайлоодо чалкалап бир топ күн жакшы жаткыла, көөнүңөр мындан ачык деп, анан үйдү көздөй шашкыла. Анда мен ырымды койдум токтотуп, алаканыңарды чапкыла.